Урматтуу журналисттер, мына биз мына 2-3 күндөн бери мына кайрылбаган жерибиз калбады. Акырында аргасыз мына коомдор, бир эле областтан эмес, жети областтан коомдор, уюмдар, мугалимдер, баатыр энелер, энелер коомдору жана жаштар коомдору, мына баарыбыз биригип, бүгүнкү күндө мына Шайырбек Ташиевдин мына мандатын тапшырыш керек деген кеп көтөрүлгөндөн бери биз тынчыбай жатабыз. Эмне үчүн Шайырбек Ташиев 20 миңдеген элдин голосун алып, ошо элдин жүгүн жеңилдетем деп келсе, анан ушул жерде бир эки ичинде курту бар кыргыздын душмандары «Агаң жерде отурат, сенин отурганга акың жок» деп айтышка алардын кандай акысы бар? Биз эч качан жол бербейбиз. Эл шайлаганбыз биз. Керек болсо, биз кетиребиз же биз коебуз. Элдин добушун алган ал бир органдын добушун алып келген жок, же болбосо бир президенттин, же болбосо бир Буркановдун, же болбосо жанагы жамандап аткан душмандардын добушун алып келген жок. Кыргыз элинин добушун алып келди, 20 миңдеген элдин добушун алып келген. Ошон үчүн биз биздин депутатты өз жайына койгула, 5 жыл толук иштесин.